Ассалому алейкум, урматтуу туугандар! Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Арыбаңыздар. Сиздерге бүгүн 2026 жылдын жаңы обзорун сиздерге көрсөтмөкчүбүз. Андыктан сиздерге кыскача бир видео обзор кылып коелу. Бисмилля дегенде эле, сезон бүткөндө, туугандар, мунун ичи чистка болот. Сезон бүткөндөн кийин ичин тазалап коесуздар. Экинчиси, көмүр салганга өтө ыңгайлуу шартта, загрузкасы менен. Загрузкасы четверка, металловоз, өзү российский. Үчүнчүсү, бисмилля дегенде эле, бияктан күл чыгарасыздар, күл чыгарасыздар, биягынан тутандырасыздар. Ушундай колосниктер коюлган, отражательдери ушундай ондук. Айта кетчү нерсе, туугандар, биздин автоматикалар баардыгы польский, вентилятор, кабель канал бүттүгү ыңгайлуу шартта коюлган. Бул жерде күлүн ушундай күл түшүрө турган ушундай рычаг болот, туугандар. Андыктан Битерим компаниясын тандаңыздар, арбаңыздар. Сиздерди урматы менен Битерим.